Учурдагы колдонуудагы мыйзам 2008 жылы кабыл алынып, заман талабына жооп бербейт. Ага кошумча анда көптөгөн учурлар жөнгө салынбай ачык калган. Маселен, тыштан диний адабияттарды ташып келүү, дин таануу экспертизасын жүргүзүү тартиби, диний объекттерди куруу сымал бир топ маселелер иретке келтирилген эмес. Андыктан бирдиктүү комиссия түзүлүп, жер-жерлерде мониторинг жүргүзүлгөн. Анын негизинде бир топ чар жайыттыктар аныкталган. Жамаатташуу проблемасы бар. Бул дегени бул ошол биздин жарандарыбыз сыртка чыгып, сырттан диний билим алуу максатында сыртка чыгышып, ал ошол мамлекеттердин маданияттарын, ошол мамлекеттердин дин таратуу ыкмаларын алып келип, бизге жайылтууну анан ошол эле учурда кичинекей-кичинекей топтордон болуп бөлүнүп, бирдиктүү бир диний идеология, диний саясат жоголуп бараткандыгы аныкталды. Дин тутуу эркиндиги жана диний бирикмелер жөнүндө документтин жаңы редакциясы 37 беренеден турат. Ага кошумча дагы башка 5 мыйзам жана бузуулар кодексине да алымча кошумчалар сунушталууда. Маселен, жергиликтүү кеңештин же жогорку кеңештин депутаты диний ишмердүүлүк менен алектенүүсүнө тыюу салынган. Саясий партияларды түзүүдө, алардын аталышында, үгүт иштеринде эч кандай диний риториканы колдонуу, символикаларды колдонуу же диний объектилерде ошондой саясий иш-чараларды уюштурууга тыюу салынат. Эмне себептен? Мына баарыңыздарга маалым, ошол эле жанакы кооперативдер түзүлдү. Жакшынакай диний аталыштагы аттарды коюп алышат. Мына адамдардын ички сезимдери менен ойноп, андан кийин акчалары топтоп качып кетип атышат. Мына баарыңыздарга маалым. Ошол сымал эле саясий партияларды дагы түзөбүз, ошондой ыкмалар аркылуу бийликке келебиз деген дагы бизде топтор бар. Ошондой эле документте коомдук жайларда жана мамлекеттик мекемелерде адамдын жүзүн тааныганга тоскоолдук жараткан кийимдерди кийүүгө тыюу салуу сунушу да келтирилген. Бул өзгөчө аялдардын тулку оюн жапкан никапка гана тиешелүү. Ал арада бул нерсени таптакыр башка өңүткө буруп, хиджабты чечтирип жатышыптыр деп чагым маалымат тараткандар да жок эмес. Алардын бири да чындыкка коошпойт дешет өкүлдөр. Биздин өзүбүздүн салттарга же болбосо биздин маданиятка жат көрүнүш болгондуктан жана шариаттын чечимдери боюнча дагы бул как милдеттүү эмес нерсе болгондуктан тыюу салынып, ага айыппулу каралууда. Коопсуздук жагынан келип чыккан маселе бул. Себеби өзүңүздөр билгендей, акыркы убакта вот терактар көп катталууда дүйнө жүзүндө. Анан ошол эле терактарды аткаруучулары, например, бүткөндөн кийин качып кетүү, маскировка максатында ошол эле никапты, ошол эле кийимдерди колдонгон учурлар аябай көп. Мыйзамдагы сунуштоолор мага жакты. Негизинен коопсуздук маселеси дүйнөдө бир эле бизде эмес, дүйнөнүн булуң бурчунда башка өлкөлөрүндө дагы маанилүү бир проблемага айланып калды. Андыктан коопсуздук сөз болгон жерде сөзсүз түрдө бир иреттеме, бир жолго салуу керек болчу. Биздин мусулманчылыгыбызга кол салынып атат деп түшүнбөш керек муну. Анткени бетини көрсөтүп мусулманча жолук салынып алуу мүмкүн жана Курандын буйругу ушул эле. Мындан ашыкчасы негизи Куранга деле таянбаган бир буйрук. Эң эле мага жаккан жайы саясатчылар диний риториканы колдонбосун, диний чөйрөлөр саясатчыларды колдонбосун дептир. Өзү негизи эң коркунучтуу нерсе саясий мааниде дин менен саясат аралашкан жерде чыгат. Деги эле документте көрсөтүлгөн талаптарды бузган тараптарга айыппул салуу да сунушталган. Анын көлөмү жеке жана юридикалык жактарга болуп 15 миңден 65 миң сомго чейин жетет. Акмарал Сабатаар, Азамат Жапаков, Алатоо 24.